Сен бар дедим. Чыктың го, сен кете эле экенсиң. Иә, кет, ояка отургудай болбой атат. Өзүң билесиң го. Күн батып, таң атып, өтүп жаткан өмүр сүйдүрүп, күйдүрүп, кээде калган көңүл. Жакын дос, жалган дос таап бердиң өмүр. Жаманды жакшыга жоруй бердиң көңүл. Ак менен караны ажыратар. Ооба, адам кыл пайдасы бар. Муну дагы тапкан муну дагы аткан бар. Үмүтүмдүн жанга шамы бар. Келин кулдук болсун. Бирөөнү сугарып, өчүр берип өмүр. Бирөөнү кууратып, күчүн жерип өмүр. Бирөөнү калкыган, бүркүт кылган өмүр. Бирөөнү жаракат, үркүк кылган өмүр. Сабыр бер карысы жашына да өмүр. Кайрат бер кыйналган бүт жандарга өмүр. Абийир бер, намыс бер адамзатка бүтүн. Жашоодо жөн гана адам болуш үчүн. Ак менен караны ажыратар. Ооба, адам кыл пайдасы бар. Күндү дагы аткан таңы бар. Үмүтүмдүн жанга шамы бар. Жакшылыктарга бу дүйнө акыреттин бактылыгын ар бирибизге насип кылгын. Тынчсызбы? Отурасызбы? Аллага шүгүр. Аллага шүгүр. Мыктыбек таксыр кайда? Кана, бисмилля. Нанга кара, бисмилля. Кел, дуа кылалы гана. Кандай, жакшы келдиңиздерби? Аллага шүгүр. Кыйналбай, алыскы жолдо дегендей. Алланын насип экен эми. Ооба мынантип десеңиз, э? Кудай буйруп койсо, кайра кайра. Жакшы жүрөсүз. Амин. Тоюң тойго уланыр, Кудайым. Эл журт менен балдар бактылуу болсун, а, тынч болсун. Аманчылык болсун. Ойноп күлүп жүрө бергиле баарыңар. Алла бак берсин. Шүгүр, шүгүр, тынч болсун. Барган сайын мен деле айга Батышка деле бара албай калдым. Азыр бир сүйлөшүп калдык, да. Сызбы? Жакшы. Отуруң бир күн. Sonunda. Ötküz. Baba, ben de koyacağım. Байбичелердин себептери. Анан кийин өзүбүз немелер, кийиктер менен Жок, жок. Но Алар келдик. Ошо кудалар ушул. Куда ушул да. Айтып турбайсыздарбы андан кийин? Акеси деп койду. Кантка тартпай эле кут болсун. Кудага бербей коет. Эмнеси бар экен? Tek. Арсетке? Арсетке. Жок, бар. Кана, тек кана. Мына аял турбай, мына бери ошодо. Апсейттин аялы. Эшикте турат. Насип кылсын эми. Балдар бактылуу болсун. Кудагый. Азыр ооба, апа, бери карап койсоңуз. Одан жакшылыктан Октябрь. Канча ай канча кийген деп алайын. Майли, рахмат. Ошондой. Болду ма? Бошодуңбу? Неге? Сизби? Нанырактан бир патустан. Алима. Ой, эми баштан ушул сурагын баштайсыз. Баш черный. Мына мынандай болупту, кудадан баштап кулдугубуз бар. Эми деп ошол куда болгондон үйрөт. Бизге репетиция. Акам гана, акам. Эми атам атам жакка берейинби? Жок, бер, билмесин. Алды, алды. Алды, алды. А, келет. Я бисмилля. Сиз жоксуз, баарын өзү тааныбай. Ана, анекелер немелер. Эмесин размерин өзүңөр эмес аласыңар. На, на. Бисмилля. Катанынан. Мына. Ким? Сен салып. Кишилер сүйлөп. Сиңдиси келген жок. Бир эчтеке. Ооба. Ана жеңгемди. 3 айдын атасы жок го. 3 айдын атасыныкы эмнеге койбойт? Ала берейинби, жеңе? Жок, жекелер болгон. 3 айдын адам окшойт. Үстүнө пияз коюп, 3 айга. 3 жашында. 3 айга. Анан да. Тартпай коюп. Шарпайыңар кут болсун. Алланын кудурети менен ушундай жакшынакай болуп, мынантип кызыңарды кондуруп атасыңар. Бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, өмүрлөрүнө береке, жашоолоруна береке, ырыскыларына береке берсин. Аллах Тааладан эң кече тилегин Аллах кабыл кылсын. Асмандагы, жерден баадалак ырыскыларын мол кылып берсин. Көбөйсүн, өнсүн, өссүн, эки тарапты бирдей сыйлаган ыймандуу, акылдуу, эстүү инсандардан болушсун. Эч нерседен Аллахым кемитпесин ушуларды. Көбөйүп өнүгүсүн, анан силер эки тарапты бирдей сыйлаган жаштардан болсун. Аллах ыраазы болсун. Чексиз мактоолор Аллага болсун. Амин. Аллаху. Айтканыңар Амин. Амин. Баардыгы Алланын өкүмү. Сиз менен биздин ойго койгондо мындай болбойт. Алланын каалоосу экен, болду. Тагдыр дейт. Ошон үчүн тагдырга баардыгыбыз баш ийишибиз керек. Эми биздин каалообуз ошол тагдырга жазылган нерсени көрүш үчүн Аллага баш ийип, Алланын өкүмү менен, пайгамбардын сүннөтү менен жашап, бу дүйнөдө акыреттин бактылуулугун курушка аракет кылышыбыз керек. Эми биздин каалообуз ушул эле. Тагдырын Алла Таала коштубу? Эми биз ошолордун жакшы жашап, жакшы тарбиялаган балдарды, уулду, кыздардын эне атасы болуп, элине, журтуна кызмат кылган, Алланы ыраазы кылган үй бүлөдөн болушун тилеп гана турабыз. Тилейли. Биздин силде анан дуа кылалы. Алла Таала угуп турат. Тура дуа кылгыла, сурагыла. Ошол мен силерге беремин дейт. Алла Таала эч качан убадасынан кайтпайт. Ушулар бактылуу болсун. Өздөрүнөн агарып көбөйсүн. Жакшынакай уул кыздарды тарбиялап өстүрүшсүн. Элге үлгү болгон үй бүлөдөн болушсун. Алла жаккан пенделеринен болсун. Ыйманы менен, ыкыбалы менен, ырыскысы менен элге жаккан эң жакшы үй бүлөдөн болушун баардыгыбыз тилейбиз. Алла Таала кабыл кылсын. Алла ыраазы болсун. Баарыңарга ушул. Алла ыраазы болсун. Өмүрлөрүнө барака берип, багыттарын берип. Бисмилла. Кәнфет да. Такта шериги менен. Сен баарын тартып атасың. Е, мырза, мына жөн берип коеюн. Мына неме, баягы ким бир айткандай. Тек койгонум ошол болду. Алла ыраазы болсун. Эми баягы ким бир айткандай, сенин атыңды укканда эле сүйүндүм мен. Болду. Молдакамын өзү. Алла Шундай экен да сап. Ha, ошол. Эми бул баягы ким бир айткандай, мунун баардыгы мыналардын иши болуп атат да. Болбосо Алла Таала сиз экөөңүз болгондо башкача болот эле. Бап тарабы. Алланын буйругу менен. Ооба, бап тарабы. Алар иште төрөлгөндө түйүрдүк. Сүйүктөрдөн пешенелерине. Ооба, ошондой, ооба. Алхамдулиллага шүгүр. Бактылуу болсун, өмүрлүү болсун, ырысыкларына баардыгына. Амин. Аллах. Болду, биздин иш бүттүбү? Буягы бөлүшө бересиз. Мен алып келемин. Сиз. Бул суусундук, кайсы сол суусундук? Кириздери менен бекен? Белиңиздер болсо экен, эңкейип көтөрө албай. Суусундук. Жарков менен иче турган суусундук. Мына ташыйлы. Жол ачпайбы? Чай. Оюндан кончуга жакшы болгон. Абжеди болуп бизге деле бере бериңиз. Абжеди болуп бизге да бериңиз. Жакталар эмеспиз. Мен бизге да. Бияктан жүрбөйм, эшикке кетем. Көлүктүү болсун. Келин болуп бактылуу бол. Мен кийин анан көрөмүн, жоолукту кийин. Кийин көрөбүз. Ал бу жерге келин жок деп эле келдик. Ооба, Кудай өмүрүңөргө барака берип, балам, кошконуң менен кошарып, кошогарып, өзүңөн агарып, көгөрүп, ата энени эки жакты тең сыйлаган, имандуу, бактылуу жаштардан болгон, элдин керегине жараган. Оомийин, балам, ата эне бактылуу бол, балам. Аллага миң калла шүгүр. Аллага чексиз мактоо шүгүрлөр болсун. Ушу ясный күңөр ушу түбөлүккө кармашкан колуңар берк болсун, садагың кетейин. Өйдө да ылдыйда бири бириңе өңөк жөөлөк болуп, ушу жакшы үй бүлөлөрдөн болгула, өзүңөрдөн көбөйгүлө. Алхамдулилля, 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 шүгүр. Миң калла шүгүр. Баардык ааламды жаратты, ушу бизди бириктирип койгон Аллах субханала таалага чексиз мактоолор болсун. Жана пайгамбарыбыздын пайгамбарга эң акыркы мөрү биздин жолбашчыбыз пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалам салам салаваттар болсун. Аллахтыма көп көп шүгүрлөр болсун, ушунча ырыскыларды берген, ушундай жакшынакай кыздарды бизге келин кылууга Алла таала ушу насип кылган көп көп шүгүрлөр болсун. Ушундай үй бүлөлөргө кайта-кайта келгенге Алла таала насип этсин. Баардыгыбызга ынтымак, ырашкерлүү, бактылуу карлыктарды бизге, ыйманыбызды ушу жаштарга өмүр берип, силер ушундай чексиз бактылуу болуп, ушу ата энеңер менен, ырыскечиңер менен өзүңөрдөн өзүңөр көбөйүп, бактылуу, ырыскылуу жаштардан болгула. Бактылуу болуп, эки дүйнөнүн бактылуу насип этишин баардыгыбызга насип этсин. Амин, амин, амин. Ушундай күндү көрсөтүп жаратып койгон Аллага чоң чоң шүгүрлөр болсун, чексиз мактоолор болсун жана пайгамбарыбызга салам салаваттар болсун. Ошо эки жаш бактылуу болсун. Эжем айтмакчы, кармашкан колдору эч качан үзүлбөсүн, жүздөрүнөн нур кетпесин, жүрөгүнөн ыйман кетпесин, ооздорунан керме кетпесин. Акыл эстүү, ата энесин сыйлаган акылдуу жаштардан болсун. Рахмат сиздерге дагы, бизди сыйлап, ушинтип эки тарап баары келип атканыңыздарга чоң рахмат сиздерге, Алла ыраазы болсун. Баардыгынан Алла ыраазы болсун, Алла берген ушулар берекелүү болсун. Бактылуу болгула, балам. Мээримгүлгө бата берейинчи. Амин. Бүткүл ааламды жараткан Аллахка чексиз мактоо, шүгүрлөр болсун. Алла Таала ушул күндү ата кылып койгон Аллага чексиз мактоолор болсун. Күндү, түндү жараткан, жашоо берген, өмүр берген, өлүм берген Аллага чексиз мактоолор болсун. Мээримгүл талаада жүрөт, ошо ден соолугун берсин. Ушундай кыздарды төрөп, апасы менен атасына тарбиялатып, өстүртүп, конолгодон кондуруп, конолгого уядан учуруп, мындай жакшынакай колу менен берген. Бул бир эң чоң дөөлөт. Биздин кыргыздын кол жеткис салты, санаасы бул. Бул мезгилге чейин бул канча өзгөрүүлөр болгон. Кыздар жөн эле качып кетип аткан. Бирок эми азыр жакшы, альхамдулилла, ак жоолук башына салып, ак батабызды берип, мынантип тоюн тойлотуп, оюн ойлотуп, бактылуу байбиче болуп, барган жериңден бактап, эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин. Солих уул, солих кыздар төрөлсүн силерден. Ясин экөөң кармашкан колуңар түбөлүккө бек болсун, очоңордон от өчпөсүн. Эки тарапты бирдей сыйлаган Аллага чексиз мактоолор болсун. Оозуңарда келмеңер болсун, жүзүңөрдө нуруңар болсун, жүрөгүңөрдө ыйманыңар болсун. Асманданбы, жерденби адалат берген ырыскысын Аллахым мол кылып берсин. Келечегиңер кең, ыкбалыңар бийик, өрүшүңөр жайык, тукумуңар таза болсун. Эч нерседен Аллахым кем кылбасын. Ушу турмушка аттанган жолуңар байсалдуу болсун. Байсалдуу болсун, сапарлуу болсун. Аллахка чексиз мактоо. Мээримгүл бактылуу эне садаган кетейин. Кыздардын жакшы күндөрүн ата кылсын. Таята тайнеңе да жакшы күндөрдү Алла ата кылсын. Аллага чексиз мактоолор болсун. Амин. Аллаху акбар. Алла Таала кабыл кылсын. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Эл журт эсен болсун. Эл ичинде мына бала чака. Жакшынакай эр шаркар кылып кошуп койгон экен, алыстабагыла деп. Дагы алыстабай, куда кудагый боло берели, куда жада чоңоюп келаткан балдарыбыз, кыздарыбыз, неберелерибиз бар. Аллага чексиз бактылуу болсун. Балдар бактылуу болсун. Эжеме дагы, тайнеге дагы, ушу тайне баягы себепкор тайне, ушундай бир жүрөгү назик тайне, чоң эне ошол бактылуу болуп, балдардын жакшы айлар. Бул биринчи небереси үйлөнүп атат. Альхамдулиллага шүгүр. Ушул күндү ата кылган Аллага чексиз мактоолор болсун. Каныбыз дагы, камчы дагы бактылуу болсун. Тайнеге да рахмат, чоң энеге да рахмат. Дагы төрөлө берсин кыздарыбыз, балдарыбыз. Дагы кудагый боло берелик. Эми черже, анан кыбырага чейин жеткирсин Аллага. Миң калла шүгүр, садаган кетейин мынакей. Тойду көргөн балдардын баарына салам айт, мынантип жөлмөлөсө да той тойлоп жүрөт әбжелерим деп. Садаганга да кетейин, Кудай өмүрүңарды. Кел, каяка кетишти отур. Мен калла шүгүр. Келиңиздер. Эшамайын кызды өстүрүп койдуңар эле, мындай жакшынакай кылып. Колуңардан жакшынакай батасын берип, мындай тоюн тойлотуп, оюн ойлоп барып кетип. Альхамдулилла, шүгүр. Алла ыраазы болсун. Кетамиш. Сенде тайне жок. Келиндериме. Мына немелерге жаркап. Сенде кайнеси жок келиндер. Биз келиндерге абдан менен эме эле айланайык. Өзүңүздөн чыгарган. Малда кел. Муну сурабасаң керек деп атты, билбейсиң. Туугандары деп кужуңдап атат. Мен билбейм деп койдум. Биз сен муну сурабаса керек десем баарын эле билет турбайсыңбы? Десе айтып бер. Немеси кашкалама дедим мен. Өзүм кызым болгондо кандай. Кыздарды жөн эле кетти эле го. Эми кызыбыздын кызы экен, бирок баары экен да, туугандар. Туура. Эми тигилер ошондой кылыптыр эми, майли. Бул жакшылык иш, мырза. Жакшы. Ошол немеңизге баарына бириктирип, мына 5000. Ыраазы болуңар. Ыраазы болуңуз. Отурган. Арсетика. Ага киши айта албайт деп, башчы сен айт. Сен учпай койдуң эле. Да, мен деле сурайт деп эле отургам. Сурабасаңыз, бербейт элем, чын акыйкат. Мен сураган жокмун. Аяктарына чукурайт. Арсетика. Мен ал эметкен жокмун да. Ооба. Билген жери калат да. Биздин кыздарда мындай болгон эмес да. Биз деле ошол тайтыңдан эметип атабыз, ошол немесине 1000 сом, кээде 2000 сом, анан неме кылып туруп 3000, 4000ден беришет. Мени 5000 эле берди, мен башка кетем деп туруп, чоң атасын кошо экен деп койго. Эми ыраазы болуңуз. Ыраазы болуңуз. Кел, кызым. Кеңиз. Кел. Ушул тойлор той кылансын. Ушул тойго күнөөкөр болгон эки жашыбыз, балдарыбыз. Ушул кармашкан колдору бек болсун. Бири биринен түшүнгөн, Алланын өкүмү менен жашаган, эмне максат үчүн жашоого келгендерин түшүнгөн, ыйманы менен ырыскылуу, ыкыбалдуу үй бүлөдөн болсун. Дайыма ушундай дасторкондор жакшылыкка жайылсын. Ошо дасторкондун үстүндө, адал тамактын үстүндө бири бирибизге жакшы маанайды тартуулап, жакшы сөздөрдү айнап, арнап, кудачылык, тууганчылык, мусулмандык парыздарыбызды аткарып жүргөн, бири бирибизди түшүнгөн, жакшы куда кудагыйлардан, карындаш уруктардан болуп жүрө берели. Ушу балдардын чайын ичели, жакшылыктарын көрөлү. Алла Таалабыз дайыма бизге жакшылыктарын алып, жамандыктарын алыс кылсын. Аллахым. Айтаңыз келсин. Алла ыраазы болсун. Балаларды жашайбыз да. Анан кийин эме алсак. Неме тартып аткан бар? Болот керек. Болот экен. Эле биз менен куда болуп келген турбайбы. Тигилер бүтсүнбү же болбобу? Бүтсүн, ооба. Ама келинди сен отуруп калып келсиз ушу. Адил. Сен отур. Ушул отурабызбы? Бул салып мен биринчи көрүп атам. Астына салып отуруп калабыз азыр. Жашка чыгып. Тартып бар ушуну, э? Мунун да артында бир баласы болсо керек, а? Баягы шуурап койбосоң, мурда биз билбейбиз. Деген айың болду ушу. Сен билесиңби? Мынауга жөн отурганыбыз жок го. Эми баары бир көңүлгө чыгып коюш керек. Ушундай экен да. Аллага шүгүр, ушундай боло берсин. Ошол жакшылык, барчылык, ынтымакчылык. Эң негизги ынтымак экен. Ынтымакчылык. Ынтымак болсо эле баардыгы болот экен. Ынтымак жок болсо, мына экен да. Мамлекетиң деле, үйүң деле. Ынтымак болбосо кыйын да. Кыйын экен. Ынтымакчылык. Алла Тааланын табигаттан өзгөртүп кое берет экен ар түрдүү. Ар түрдүү сыноолор келип атат экен дүйнө жүзүнө. Быйыл тоол сел жаман го. Ар бай мамлекеттерге берип атат Алла Тааланан кийин. Мөндүрлөр берип атат да. Көрсө чоң баштады. Бул кыямат кайымдын жакындашынын белгилери. Элдин пейилин бузулганда, пейил бузулганда. Пейил бузулганда эмне, согушта? Согуштун бир эле себептен чыгат, дүнүйө талаштан. Азыр эмне, дүнүйө талашкан эле байлардын эле оюну бул. Аны карапайым эл түшүнбөйт. Болбосо эмне? Анан ошон үчүн жанагы дин душмандары дин байлыкты неме кылбайт. Мынандай бөлүп жарылууга неме кылбайт. Мамлекетке үндөбөйт. Баары бир тууган. Границанын бизге кереги жок болчу. Ошо граница бөлүп чыр чатак чыгарган кимдер? Ушу дин душмандары. Азыр болбосо өзбек менен биздин талаша турган эмнебиз бар? Тажик менен талаша турган эмнебиз бар эле? Баарыбыз бир тууган элбиз. Эгер дин менен жашаганыбыз да барды бул. Эч бизге границанын кереги жок болчу. А бизге границаны бөлүп койду мына. Тытышып атабыз азыр 2 күндөн бери. Эми муну ким жасады? Именно жанагы улуу державалар, дин душмандары жасады. А Европага барсаң граница жок. Алар өзүнө, бизди ушундай кылып койду. Себеби мусулмандарды эптеп ыдыратыш керек. Россия дагы дүйнөдөгү эң бай мамлекет экен да. Жери көп, эли аз, жери көп. Ама байлык, кен байлык көп да. Баары кызыга деген да. Баары кызыга. Баары кызыга ошону. Орустар жаман көрүп аткандары ошол. Украинаны шылтоо кылып, Россияны жок кыла албай атышат да. Жок кыла албай атышат. Оны кесип этти, баарыбызга тиет. Эми мына мусулмандарды буга чейин кыйратып бүтүштү да. Себеби биздин эле амалыбыздын алсыздыгынан ушул акыбалда. Болбосо мусулмандар амалга бек болсо, биз дүйнөнү өзүбүз үйдө отуруп эле билбейбиз. Пайгамбарыбыздын доорунда сахабалар немеден Умар Мединеде отуруп эле билет го. Разиаллаху анху. Ошон үчүн бизде эң негизги динге бекем болуш, акыйкатты сүйлөсөк. Анан кийин мынау балакатка кызыкпай, бизге мына үстүбүзгө кие турган кийим болсо, үйүбүз болсо, бир күндүк тамагыбыз болсо, шүгүр деп жашашыбыз керек эле да. Биз азыр шүгүрчүлүгүбүз жок болуп калды. Биз 10 жылдыкка дагы болсун деп атпайбызбы? Туурабы? Ошон үчүн эми Аллах Таала ушундай кылып койгон да. Баары Куранда жазылып турат. Биз азыр эми кыямат кайынгач зыпылдап кетип атабыз. Кетип атабыз. Баягы о таксыр экөө тең билет. Пайгамбарыбыз өлүм төшөгүнө жаткандагы Жабрил алейхиссаламдын алып кетем деген 10 нерсесинин 8-и аткарылды. Экөө алды. Куран кетет, эми анан ыйман кетет. Алымдардын такыбалыгы кетип атат азыр. Алым көп, бирок такыбалыгы жок. Такыба. Ошо демесине келгенде алымдардын такыбалыгын алам деген. Алымдардын такыбалыгы алганда азыр Курандын сөзү сүйлөнөт. Жөнө ыйлагыны келтирет. Бирок амал жок да. Амал жок. Ошон үчүн биз амалга эле бышык болсок, ыймандуулар биз бекем турсак, дүйнө тынч болот. Дүйнө турат. Эгер биз ушинте берсек, кыямат кайым. Анан Куран кетет, Курандан кийин ыйман кетет. Ыймандуулардын акыркысында баардыгынын жанын бир мезгилде алам деген Алла. Бир мезгилде. Анан ыймансыздар үчүн, жанагындай зөөкүрлөр үчүн, ошондой адилетсиз коом үчүн кыямат кайым болот. Жанагы немелер ошонун белгилери, жанагы штор, мына согуш, немелер, шунун баардыгы ушунун белгилери. А бизде болуп аткан мына жаан-чачындын болушу бирөө эле, мына кыянын бирөө эле. Эмне үчүн? Адил экөөбүз 200дөн койду алабыз дагы зекетин бербейбиз. Зекети жок. Зекетин нормальный берсек, булар токтойт. Чөп табалап деңиз. Чөп табалап. Зекетин бербейбиз. Сүйлөңүздөр. Күлсүн. Сарпайыз кийгизчи. Сиз сапсыз күчтүү кеттиңиз го. Видеого түшүп калайын деп. Жанталпас кылып. Алла ыраазы болсун. Ыраазы болсун балам. Алла ыраазы болсун. Сарпайыңар көңүл экен эмне адам. Муну кийип албайт дегендей, анан балдар бактылуу болсо бул оңой эле го бул иш. Чоңтайлуу. Беремиз, балам. Айгүл эже сизге жол эми. Айгүл мен жолугуп калды деп атасыңарбы же? Жок. Кепа бериңиздер. Кел садаган кетейин. Камчы, Алынгүл, Кудайым ушул не тилесеңер да, Алла тилегиңерди берип, ушул уул үйлөп, кыз берип, ушу балдарың бактылуу болсун. Өздөрүнөн агарып көгөрсүн, келечектери кең болсун. Әбжеңин каалаган, чын жүрөгүнөн айткан тилегин Алла Таала кабыл кылсын. Кудайым ушу тууган уругуң менен, эл журтуң менен, ага тагаларың менен, досторуң менен дайыма бирге ушу той тойлоп эле жүрө бергиле. Балдарыңар бактылуу болсун, балам. Менин тилегим ушул. Кудайым, Алла ыраазы. Кел, сүйлөңүздөр эми мына. Камчы, Канымгүл, келин насип кылып буйрсун. Келиндүү болдуңар. Баягы Кудай кут кылсын. Куда күтүп атасыңар, кудаңар баягы 1000 жылдык куда кудагый болуп, кудаңар кут болсун, балам. Бактылуу болгула, өмүрлүү болгула, ырысык кубалыңарды Алла көтөрсүн. Балдарыңар бактылуу болсун. Алладан нени тилесе, тилегин Алла кабыл кылсын. Сойлук уул, сойлук кыздар төрөлүп, ушул экөөнүн кармашкан колдору түбөлүккө бек болсун. Очокторунан от өчпөсүн. Эч нерседен кем болушпасын. Асманданбы, жерденби адала ырыскысын терип жеп, ынтымак, бактылуу үй бүлөдөн болуп, ыкыбалдуу келин болсун. Жеңгем, амин, Аллаху акбар, Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Куш келипсиздер. Куш келипсиздер, куш келипсиздер. Кудай Рахмат. Камчы. Сүйлөп калыңыздар, барыңыздар. Биринчи, ушу ден соолугуңар чың болсун, балам. Өмүрүңөр узун болсун. Алла Таала эмне тилеген тилегиңерди кабыл кылсын. Эки балаң бактылуу, ынтымактуу, элдин керегине жаранган жаштардан болсун алдыңкы. Ушу өмүрүңөр узун болсун. Өмүр болсо, баардыгына жетет, эсенчилик болсун. Ата энеңер менен, ырыс кешеңер менен тынч болгула. Кайсы сүйлө. Машалла. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ушул ааламды жаратып, ырыскы берген Аллах субханала таалага чексиз мактоолор болсун. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Эй Аллахым, ушул тойлорду көрсөткөн, бизди ушул тойлорго насип эткен Аллага көп көп шүгүрлөр болсун. Эй Аллахым, ушул эки балабыздын бактыларын кең кылгын, ата энелери менен болсун, ырыс кешиктүү болсун, ынтымак арешкерлүү болсун. Ушу тууган уругубуз менен ушундай бир жакшылыктуу күндөрдө, ушу тойлордо Алла Таалам насип кылып, каерде болсоңор эсен болгула, балам. Балдарыбыз омурларына, ырыскыларына барака берсин. Тойлорубуз тойго уланып, мындан кийинки балдарыбызды да ушундай бир жакшы күндөрдө, ушу жакшы жерлерден үйлөп, ушу тойлордун үстүндө жүрө берели. Канча өмүр берсе, Алла Таалам ушундай берекелер менен берсин, мындай берген ырыскыларына береке берсин. Ушундай бир ден соолуктарыңар бекем болсун, балам. Ушундай тойлорубуз тойго уланып, жакшылыктар болуп, ынтымак ырашкерлүү бололу, ушул жакшы күндөрдө жүрө бериңиздер. Алла Таалам баардыгыбыздан ыраазы болсун. Кудаларыбызга дагы Алла Таалам ыраазы болсун, үй бүлөлөрүнө тынччылык, жакшылыктар берсин. Ушундай тойлордун, ушундай жакшы адамдарды дайыма күтүп, ушундай бала чакалар менен, ыйманыбыз менен Алла Таалам чогуу ынтымактуу ырашкер куда кудагыйлар болуп жүрө берели. Каерде болсун балдарыбыз, алыста жүрөсүңөр, эсен болгула, ынтымактуу болгула, айнанайын. Ушундай балдарыбыз ушул жакшылыктарын көрүп жүрө берелик, иншаллах. Раббана фид хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар. Би рахматика я архамар. Эки дүйнөбүз бактылуу болсун, амин. Шүгүрлөр болсун. Камчы, Канымгүл, ушу балдарыңар бактылуу болсун, тең арып, тең карышсын, өздөрүнөн көбөйсүн. Силер да ушулардын чайын ичип, ден соолукта болгула, 1000 жылдык куда кудагыйдан болгула. Ушу эки бала эки үйгө көпүрө болуп, ынтымактуу, ден соолукта болушсун. Баардыгыңыздарды ушу дайым ушу жакшылыктарда, тойлордо жолугуп, дениңиздер сак болсун. Дайым ушу талашканыңыздар сый болсун, аман болуңуздар. Амин, амин. Аллага көп көп шүгүр болсун, кудагый. Келем, кудагый, өзүң жыйынтыктап коеюн. Жаңы кудагый. Аллага чоң чоң мактоолор болсун, саламаттар болсун. Ушул эки балам, небере келин, небере күйөө балам ушу бактылуу болсун, кармашкан колдору түбөлүктүү болсун, ар дайым жакшылыктар ыролоп жүрсүн ушуларды. Эми ушундай бир экөө себепкер болуп, мынтип шайлашып отурабыз. Ушу 1000 жылдык кудалардан бололу. Тапкан кудар өзүнө насип кылсын. Өзүңүздөр айткандай, ынтымак ырышкерлүү. Жол той, куда кудагыйлардан бололу, 1000 жылдык кудалардан бололу. Амин, туугандар, ушу Алла Таалам ушул инсанды бир максат менен жаратат экен. Ошол максатыбызды билели. Анан ар бирибиздин өзүбүздүн максатыбыз бар. Ошол максат тилегибизге жеткенге Алла Таала өзү жар болсун. Ар бирибизге туура жолго хидаят берсин. Ошол хидаяты менен бирге пайдалуу илим берсин. Анан жашоонун маңызы эмнеде десе, жашоонун маңызы ошо Алланын ыраазычылыгын таап, тууганчылыктын, бала чаканын бүт ынтымакчылыкта жашап, элди ыраазы кылып жашасак, ошол жашоонун маңызы экен, туугандар. Өзүбүздөн агарып көгөрөлү. Мыктыбек, мынеке атаңдын алдында динге мээнет кылып атасыңар, ушул сахабалардай болуп башыңарды бийик көтөрүп жүрө бергиле. Силерди көргөн инилериңер, үкөлөрүңөр, балдарыңар ушу жакшы диндин мээнетин кылган, диндар, Аллага жаккан пенделерден болсун. Масураттарыңар да ошол жандан тайбасын. Эми мына ушул үйдөн тарбиялап чыгарыпсыңар, бизге келин болуп мынекей кетип атат. Булардын да өмүрүнө Алла Таалам баракка берсин. Алган жары менен экөө ынтымак болсун, бири бирин түшүнгөн, бири биринин оорун жерден алган, жеңилин колдон алган, бири бирин түшүнгөн мыкты ошо сахабаларга окшогон үй бүлөлөрдөн болушсун. Кызматыңардан баары тапкыла неме. Адамда ушундай кибир деген бар, текеберчилик. Текеберчиликти өлтүрө турган бирден бир дари бул кызмат экен да. Ушу кызматыңар менен элге жаккыла, кызматыңар менен элден дуа алгыла, кызматыңар менен Алланы ыраазы кылгыла. Алланын ыраазычылыгы ушу кызмат экен да. Эң нерсе эркек балдар үчүн Алланын ыраазычылыгы эне атанын ыраазычылыгында дейт. Мына эне атаңар бар маңдайыңарда экен, ушулардын ыраазычылыгын тапкыла. Ушу тирүүсүндө кызматын кылып калгыла. Ушуларды ыраазы кылсаңар, Алла Таала ыраазы болот экен, туугандар. Анан кийин эми тууганчылык. Ким тууганчылыкты үзгөн болсо, Алла Таала сенден назарын үзөт дейт. Ол кандай туугандын жыты болгондон ушу тууганчылыкты бекем кармай турган туугандардан бололу. Ошондой карындаш уруктардан бололу. Адам деген адам кемчилдиктүү, биздин адам болгон кемчилдикти кечирише билели. Бири-бирибизди түшүнө билели. Алла берген акыл менен акылдуу адам катары жашап, ыйман менен жашап, тилек максаттарыбызга жетели. Ушул үйдө дайыма той боло берсин, жакшылыктарыңыздарга биз келе берели. Алла. Эми жана таксыр бар жанагы Нурмамет, ошо бир дуа. Алла Таалам ушу сапарын байсалдуу кылсын. Алла Тааланын өзүнүн убадасы бар. Илимди мен мусапырчылык менен ачкачылыкка койгонмун дейт. Мусапыр болмоюнча, ачкачылык болмоюнча илим жукпайт. Ошол илим өзүнө жуксун. Алла Таалам өмүрүнө, ден соолугуна, ыйманына, ыкыбалына, ырыскысына барака берип, максатына жетип, ушу улуу сахабалардай, улуу алымдардай алым болуп кайра кайтырылып келе берген кызмат. Алла айтканыңыз. Куш келиштер. Алла ыраазы болсун. Молдо менен эмесине ошо тамак көрөдөн. Амин. Ушундай балдарды тарбиялап өстүрө бериңиз. Мына элдин алдында имамчылык кылып атасыз. Имам деген охо, көрүнгөн эле адам имам боло бербейт. Кээ бир айтат экен, молдонун айтканын кыл да, кылганын кылба деп. Бирок айтканын кылганы менен кылганын да кыла албайт алар. Калп эле айта берет. Элдин алдына өтүп жамаатка имам боло албайт, жаназаны окуй албайт, никени кыя албайт, калп эле айта берет. Ошон үчүн имам болуп жүрө бериңиз. Өзүңөрдөн ушу Алла Таала ыраазы болсун. Динге мээнет кыла бериңиздер, жакшы балдарды тарбиялап өстүрүңүз. Куш келиштер. Бизден кечириңиздер иншалла. Чарпайлардан.